Жаз келди, иштейли, кыймылдайлы. Заказ боюнча ящиктерди жасап сатабыз. Моундай бал челектер, а? Ана моуларында дегенде бүт расчетун алышың керек. Могу 8 мм болуш керек. Эгер бул чоң болуп калса, бияка дагы уйгур кечет, арларчы. Могу уюгу менен дароо сатылат экен. Упаковкасы. Бул вообще башка го, уюк бу мына. Ары өзү пломба коюлу да печаттап койгон. Ары тазалыктуу түшөт да, көбүнчө буга кап сап бир элекет эшектин чоңун жаап коет атпайбы? Ал болбойт, ары өтө тазалык түшөт. Ошон үчүн муну дагы кийин дарылык катары иштетсе болот экен да. Муну баягындай бел ооругандар оронот келип. Муну жабабыз биз бияка. Даже ушул да пайдалуу экен да. Пайдалуу. Жок болсо керек. Сактоо мөөнөтүн мен көп жерден окудум. Бал 3000 жылга чейин туру берет экен, бузулбайт экен. 3000 жыл. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, мекендештер, амансыздарбы, кандайсыздар? Кутмандуу күнүңүздөр менен. Сандан сапатка, тагыраак айтканда сиздерди ишкерликке чакырабыз туугандар. Жаз келди, иштейли, кыймылдайлы. Мен учурда Жалал-Абад шаарына келдим. Түштүккө келген болчумун. Жалал-Абад шаарына келип, Туратбек мырза менен сүйлөшүп калдым. Балдын зорун өндүрөт экен. Ушу бал арыдан бал чыккан деле эч кандай ортомчусуз, кошумчасыз, сразу эле сиздин оозуңузга түшө турган балды издесеңиздер, мына ушул Туратбек мырза менен маек кылабыз. Аягына чейин көрүңүздөр. Азыр биз үйүнө келдик. Ассаламу алейкум, Туратбек ага. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Сен келип алдыңбы, жакшы. Биз келдик, Жалал-Абадка келдик. Экөөбүз сүйлөшүп эле келе калдык, а? Курчаптан өзгөндөн келдик. Бизди чакырдыңыз, Туратбек мырза. Эми өзүңүз каяктан болосуз? Ушу бал менен канча жылдан бери алектенесиз? Кандай тажрыйбаларыңыз болгон? Бир сыр айтыңызчы бизге. Мен өзү Жалал-Абад шаарында турам. Тегим Токтогулдун Толук деген айылынан болобуз. Токтогул деген эми бал өндүрүү боюнча башка райондордо астына салбай турган район го. Климаты дагы ошого ылайыктуу. Чөптүн дары чөптөрү көп жер болгон үчүн биздин айылдын жарымынан көп ушу бал өндүрүү менен машыгат да. Анан биз дагы ошол бал өндүрүп аткан балдарга мындай баягындай эле жөнөкөй эле илгерки өнүп калган эме менен өндүрө бербей, азыркы заманбап нерселерди өндүргөнгө жардам берип ошолорго жол көрсөтөлү деген стандарт менен. Стандарт менен ушу цехти ачканбыз да. Бул жер сиздин цех, Жалал-Абад шаарында. Шаарда. Туратбек мырза, сиз эмнелер сатасыз, эмнелер даярдайсыз? Биринчи түшүндүрүп коелу, андан кийин өтө беребиз кийинки процесстерге. Биз ушу заказ боюнча ящиктерди жасап сатабыз. Моундай бал челектер, а? Бал челек бул 10 рамкалык дадан үлгүсүндөгү магазин үстүндөгү магазин менен деп аталат булчу. Андан башка дагы жазында өзүбүздүн арыларды бөлүп сатабыз. Анан кийин маткаларды куудура турган нуклеистерди жасап сатабыз. Рамкаларды жасап сатабыз. Анан кийин бал өндүргөндөн кийин бал сатабыз. Бал да сатасыз. Бал да сатабыз. Эң жакшы сапаттуу бал сатабыз, ошо менен алектенебиз. Биринчи мындай суроо болсун. Эми канча жылдан бери алектенесиз бул бал менен? Эми бал менен деген биздин мурунку муундагылар биздин үй деп колчу 90 жылдан бери машыгат да. Анткени биздин жездебиз бар болгон, Кадыр деген. Ошо киши баягы революциядан кийин бияка келип жашап калып, анан жапайы арыларды кармап келип, ылайдан үй жасап, мен бал челек жасап, ылайдан, ылайдан дубал уруп эле ошонун ичине багып, мен деле көрүп калдым аны 70-жылдарда. Ошо ылай бал челектери бар эле да. Андан кийин уже орустар келип, анан кийин атайын бал чарба совхоз түзүлүп, көбүнчө биздин айылда турат эле да, балычы. Андан биз үйрөнүп, анан атам кармап баштады үйдө. Биз эс таткандан бери бар эле бир 10 челек кармап өзүбүз таза бал жегенге, анан ошондон үйрөнгөнбүз да. Сиз демек эс тарткандан бери бал менен келатсыз. Андан бери эле билебиз, ошондон беричи. Эми эмне өзгөрүш болду? Бал чыгарган бир чарба ачтыңызбы, өзүнчө бир фирма ачтыңызбы, кандай? Бал чыгарган өзүнүн атымда эме бар, жеке ишкерлик бар. Андан башка айылдагы балдарды ошо толук коммерческий кооператив деп ачканбыз. Анда 7 бала бар, алар да иштешет. Анан өзүбүз ИП менен иштейбиз бияга. Үлгүмүн көрсөтүп бериңиз бизге. Эми образец үлгү болгон. Сиздики натуралдык бал, дароо эле бал жесеңер, арын артынан чыккан бал силерге келип түшөт. Бул эми баягындай берки медогонкага тартып алган балды баары эле жеп түшөт да. Биз атайын мындай ушу уюктун балы деп
чыгарабыз. Уюк бу. Демек уюк менен келет, а? Бал уюгу менен да. Деген эми бул кичинекей атайын размери евро стандарт сот 2 деп аталат. Ушунун ичине салынып сатылат эми бул баягындай. Сатасыздар. Ооба бул. Так, көрөйүнчү бир. Так, муну уюгу менен дароо сатылат экен. Упаковкасы. Анан кийин жергиликтүүлөр анын баасын көтөрө албайт экен. Ошон үчүн биз мындай мына бул вообще башка го, э? Уюк бу мына бул. Ошол уюгу менен өзүнүн амына ары өзү пломба коюлуу да печаттап койгон. Ушу менен анан муну коробкаларын Россиядан алып келебиз. Ушинтип упаковка товарын бизге келди. Муну жергиликтүүлөр эми кичине арзаныраак чөттүгө карагандачы. Буга караганда бул. Бирок сапаты ошондой эле болот да. Сапат ошол эле. Бул эме экен да. Ошол бул эми орусча этикеткасы, кыргызча, англисча этикеткасы менен экен. Ошондой талапка жараша жасалган этикеткалар алчы. Демек чет өлкөгө чыгарасыздар. Ооба, чыгарабыз. Арабияга чыгардык, Тажикстанга чыгардык. Анан өзүбүздүн жергиликтүүлөр деле кызыгып подаркага алып атышат. Мен бул мындай да, мына көрдүңбү, эч кандай ары өзү уюкту куйганда астына деген антисептик кошуп печаттайт мунучу. Анын дарычылыгы бар анда. Муну кесип алып тарткандан кийин ал учуп кетет, жок болот. Туратбек мырза, бир сөз да. Ушу уюгу менен саткандын артыкчылыгы эмнеде өзү? Уюгу менен саткандын артыкчылыгы эми мындай болот атпайбы? Бул арынын оозунан башка эч кандай ачыкча нерселерге тийбей, сенин оозуңа кирип атпайбы булчу. Анткени деген берки менен бул балдын составында 300дөн ашык микроэлемент бар болот да. Ошолор деген тез реакцияга кирет. Башка темир, семир, аба, чаң, паң мененчи. Биз эми ушинтип өндүрүп жеген өтө эле жакшы деп ойлойм мен. Анан мунун деле суроо талабы жакшы эле. Мында жакшы алышат. Бул эми сактоо мөөнөтү жок болуш керек. Сактоо мөөнөтүн мен көп жерден окудум. Бал 3000 жылга чейин туру берет экен, бузулбайт экен да. 3000 жыл? 3000 жылга чейин. О, машалла. Биздин госстандарт 2 жылга берет, сертификаттычы. 2 жылга, госстандарт 2 жылга берет. 2 жылга эле берет. Күзүндө сатасыздар. Күзүндө сатабыз. Сизди издеп жейли. Күзүндө. Издеп жегиле, эч кандай эме кылбайсыңар. Өзүңөрдүн ден соолугуңарга карасаңар. Токтогулду өндүрөсүзбү балды ошондо? Биз арыны баягындай токтогул суугураак да. Ошон үчүн бул Кара көлдүн капчыгайларына келебиз. Февраль айларынан баштап жылуу жерлер айыкта өрүгерте гүлдөйт, чие тез гүлдөйт. Анан кулунчак. Ошондо деген арыны баягындай жазгы тамактандыруудан эконом кыласың да. Жазгы тамактандырбай, ошо таладагы нерсени өзүнө жедирип, өзүнүн тамагын даярдатып өстүрүп аласың да. Анан өстүрүп алгандан кийин 3-4 барабыз, аерде эспарчет гүлдөп калат июнь айында. Анан 1 ай аерден алабыз, андан кийин өзүбүздүн толукка чыгып кетебиз. Толукта Тержайлак деген жайлоо бар. Аяк августта бышат. Ошо менен сентябрга чейин сапаттуу бал өндүрүп келебиз да. Натуралдык гүлдөр менен ошол ушуну Тержайлактан даярдайт моңулардычы. Аякта 1000 түркүн дары чөптөр бар. Ошондон жасалат ушулар. Биз базарда көрөбүз да. Эми сиздин балыңыз менен базардагы балды мен көрүп туруп айырмасын билдим. Мен базарда бал алганда мен атам бал жакшы тандайт. Шекери барды дароо эле билип алат. Шекер кошулбайт. Сразу уюк менен кетет экен да. Кошулбаганына далил кетет, анан кийин баасын көтөрө албай калат, жалаң көтөрө албай калат. Мисалы үчүн могу 1000 сомдон сатылат. 2 килограмм бал бар белдечи. 500 сом. Килограмм 500 сом десең өзүн жегиси келбей калат. Кымбат нерсеничи. Андан көрө арзаныраак барбы деп ошол жака качырып атпай элдер. Даарылык касиетин эстен чыгарып коебуз ошо мезгилде. Туура тамактануу дегендер бар да. Туратбек мырза, эми азыркы учурда эмнени жасап жатасыз? Цехиңизди бир сыйрак таныштырыңыз. Эмнени сатса болот? Сиздин бал челектериңизди колдонсо, эмне кандай жеңилчиликтери бар, кандай артыкчылыктары бар? Метрди берип койчу. Келиңиз. Эми муну эмне бир четтен түшүндүрүңүз. Мына бул деген ушу дадан үлгүсүндөгү 10 рамкалык ящиктер. Анан биз атайын көчкөнгө ылайыктап туруп жасаганбыз. Мисалы үчүн мунун түйүн өзүнчө кылып койгон себебибиз деген арынын тынчын албай туруп, беркинде рамкасы түү бир болсо, рамканы алып анын ичин тазалайсың да. Мында бул эмени алып туруп эле муну менен ичин тазалап же тазасын алмаштырып кое бересиң да. Ошол бир артыкчылыгы бар. Анан кийин биздики деген муну калыңдыгынын баардыгы деген стандартка ылайыктап жасалган да. Мисалы үчүн 33 мм. 33 мм болуп жасалган. Ошондо мм калдыкта. Бул 3 болот да. Рамка кие турган жер
суу киргизбей турган жер, анан бул челекти эки жака жылдырбайт. 11 мм бөлүнөт да, ошон үчүн 33 мм өтө ылайыктуу болот экен да. Анан муну деген, мына летөктөрдү дагы ошол интернеттерден көрүп жасадык мында. Мына аликобонд булчу. Берзаклопка. Мунун артыкчылыгы мындай коюп койсуң. Ары бал ташып келаткан ары жерге кулап түшүп кайра чыкпайт, буга конуп кирип кетет. Ошол жерден баягы арын аскерлери контролдойт. Эмне алып келдилер? Ооба, жок, беги конгонго атайынчы бул, аэродром. Баягы жүк менен келгенде оңой отурат да, болбосо жерге кулапса чөптөн кайра чыккыза. Мен баягы арлардын киносун көргөмүн да, баягы аскерлер эмне алып келатат деп контролдоп анан киргизет да. Анан муну көчкөндө деген минтип оңой да, баягындай бекке чүпүрөк же болбосо тыгып отурбайсың. Муну жаап туруп эле, берден бир шуруп берип койсоң болду, ары чыкпайт. Көчкөндө жеңил экен да бул, Көчкөндө анан мунусу деген атайын течип койгонбуз, бул баягындай желдете турган эме. Көчүп атканда мунусун алып койсуң, бияктан аба кирип турат да, арлар ысып өлүп калбайт. Кайра жеткенден кийин муну тагып койсуң. Заман оңой. Мына жүрө мындай койсуң. Болду. Ары тууп аткан мезгилде жылуулук керек болот да. Бул түбү. Эми бул болсо арлар жашай турган семейный отсек деп коет го орустар. Ошондой. Бул булардын баарын тагып беребиз, комплектеп атат. бул эмне болду? Бул эми арлардын кирип чыгышын контролдойт. Мына бул жерден кирет, анан бул жерден кирет да. Муну көчүп атканда аба кире турган кылып койсуң. Муну деген арлар аз кириш керек болуп, сырттан башкалар нападение кылса, мунусун жаап туруп, кичинекей өздөрү кайтара турган кылып койсуң. Башка арлар чабыл коркуткан да, угроза болгон. Ооба. Анан башка эч нерсе кирбей турган болсо, мындай течигин ошо жаап койсуң. Бул ошол кызматты аткарат. Ичкеси да бар экен, Ооба. Bundan деген эме, матка чыгып кетпейт, арлар чыга турган жерде ошондой шарт болуп калса, ушуну коесуң да. Ичине өтөлүүчү. Ичи болсо, мына бул да 33 мм. Бул болсо полный стандарт менен жасалган. Могу жер деген 47 болуш керек мына. Рамка 47 см болот да. 47. Бул жагы деген 10 рамка 38. 10 рамка. Анан көбүнчө деген мына түйүнө да каралат да. Мына болчу. Мисалы үчүн түйүнүн деген рамканын экөөнүн ортосунда 3 см болуш керек. 3 см. Азыр видеодон жакшы көрүнбөй атканы менен мен көзүм менен көрүп атам. 3 см. Так 3 см. Анткени деген 3төн көп болуп кетсе, бияка арлар кошумча үй жасай беришет. Анан моуларында дегенде бүт расчётун алышың керек. Могу жер 8 мм болуш керек. Эгер бул чоң болуп калса, бияка дагы үй куруп беришет арларчы. Ошон үчүн жаңы баштоочулар сиздин сөзүңүз кунткой угуш керек экен. Ооба. Эми бул деген эмне экен да, бул ары деген өзүнчө бул илим да. Илим муну өтө окуш керек экен. Анан баягындай анын характерине, мүнөзүнө жакпай турган бир нерселерди кылып койсоң, мисалы үчүн. Анда сен да жактырбай калат да. Бул ары өтө таза нерсе экен да. Тазалыкты сүйөт экен, аябайчы. Ошон үчүн таза кармаш керек экен. Биз мунун краскаларындагы жөн эле арзан краскалар менен краскалай бербейбиз мунчу. Сапат коет эле, сапатын алып келсең, мына краскаларды көрсөтөлү. Бул эми баягы кээде арзан ящиктүү болуп калабыз. Арзанга карап ала берет. Мына биз мына рамкаларды дагы полный мындай кылып туруп, атайын ушуну стандарт менен кылабыз. Мына жерине эмесин банда рамканы силкенде ажырап кетпей турган кылып, мунулар 37 мм кылып полный стандарт менен жасайбыз. Муну туура эмес кылып койсуз, биягында болуш керек эле. Ошонун баардык эмелерин сактайбыз, ошол эмесинчи. Ушу наукада көрсөтүлгөн, мына 25 биягы. Биягы 2 болот. Мына 2 см болот. Мына капталдары 1 см болот. Биягы 30 болот, мынусучу. Муну азыр мынакка кагып бериптир, бул ичине кагылат. Ичине кагылыш керек, ичине кагылыш керек. Ооба. Анан кичинесин берсең, мына кичинеден бирөөнү. Бул үстүнө коюлат окшойт, бул үчүнчү. Бул деген эми берден арыны кээде дарылап каласың, азыр оору көп болот атпайбы, эле жок, дарылап каласың, ошо берген дарыларың балга аралашып кетет. Балды шекер менен бересиң да арынычы. Ошон үчүн анан бул арынын жашаган үйү деп коебуз да эми. Бул үйүндөгү балга тийбейсиң да. Анан балдын сезону келгенде тигини берсең, ошонун үстүнө коебуз. Бул качан балдын сезону көп алы баштаганда ушуну кое баштайсыздар, Анан бул пол рамка деп аталат, жарым рамка, бул тигил рамканын жарымын чалып турат да.
145 мм. Мындай да бар. Ооба, мындай жанагы сота балды дагы ушунун ичине жасайбыз. Мындай кылчы. Так ушуга кесип алганда отурат. Ушунун ичине өзү рамкасы отурат. Аякта рамка бар эле го. Ооба, мындай 6 рамка отурат ушунун ичине. Анан ошолорду толду тигинтип печать кылгандан кийин аны алып анан кийин коробкага упаковать этесиң. Эң сапаттуу бал өндүрүлөт. Жабат. Анан бул баягы бу жердеги тарткан балың эч нерсе кошулмасы жок. Таза балды ушундан өндүрөсүң да, муну магазин ошого керек болот булчу. Бул үстүнкү бөлүк ушундай. Ушундай иш аткарат булчу. Анан мунун дагы бир артыкчылыгы деген мына мондай кылып өзүнүн рамкаларын муну дагы Россиядан заказ кылабыз, мондай рамкалардычы. Булар мындай болуп келет. Анан биз кураштырып туруп мынтип тизебиз ичине. Көрдүңбү? Тактап айтканда жана кичинекей коробкага ушулар кетет, могулар өзү чоң коробкага кетет. Булар эми буну жергиликтүүлөр бул кымбат болуп калып ала албайт атпайбы? Ошон үчүн тигиндеги бал арзаныраак түшөт да. Бирок сапаты бирдей элет. Мындай болуп келет булчу. Узун болуп келет. Транспортировка оңой да. Анан мындай кылып жасап, бул таза липадан жасалган рамкалар буларчы. Буга коебуз дагы, анан тигинтип толтургандан кийин кесип алып, тазалап, анан стрич пленкаларга ороп, анан коробкага салабыз. Мынчу. Бул экспортный вариант. Өзүндө чеп коюп, подарочный да болсо сонун болот буга. Бардык стандартка жооп берет экен. Бардык стандартка жооп берет булчу. Баягы сезонго чейин көчүп жүрөсүң да биягы менен. Ошондо ачыкча эле буларды ташып жүрө бербейсиң да. Буларды деген ошо кое турган жакка калтырып коюп рамкасы менен таза турат. Муну менен көчүп жүрө бересиң мына. Азыр сиз Кара Көлдө Капчыгайларга келдим дегенде ушун менен жүрөсүз. Азыр бул келбейт, муну эле келет. Берсең, анан мунусун деген жанагы эмелер, оны подушка менен эмелерди берсең, мына. Бул атайын баягы ортосунда эме жабылат да. Подушка жабылат. Жастыкчасы бар болот өзүнчү. Ошол бейке коюлат. Мына бүт таза материалдардан жасайбыз да. Анткени ары тазалыктуу түшөт да. Көбүнчө буга кап-сап бир белекет эшектин чомун жаап коюп атпайбы? Ал болбойт, ары өтө тазалык түшөт. Ошон үчүн мындай таптаза материалдарды алып туруп жабабыз. Кийин муну прополис менен арлар өстөрү мынтип полировка кылат. Тазалайт. Муну дагы кийин дарылык катары иштетсе болот экен да. Муну баягындай бели ооругандар оронот экен. Муну жабабыз биз бияка. Даже ушул да пайдалуу экен да. Пайдалуу бул дагы. Ошон үчүн таза бели ооруган апалар, аталар ушундайдан издеңиздер. Анан үстүнө муну жабабыз. Бул дагы размери менен ичиндеги эмес пактасы 330 грамм таза материал. Муну жаап туруп, бул эме жылуулук береби? Бул эми ары деген сууктан өлбөйт өзүчү. Анан ары деген эме кылат да, баягы балды ташып келгенден кийин анын деген ичинде нектарда деген суу бар болот да. Ошол сууну чыгарыш үчүн ары иштейт. Сууну булантып чыгарыш үчүн бул таза пакта болсо, ошону соруп алат булчу пакта. Пакта соруп алып арынын жумушун азайтат да. Анан кийин түндө соруп алат, күндүз болсо мына тешиктерден чыгарып ийет. Көрдүңбү? Бул тешиктер ары чыкпай турган болуп жасалган. Атайын ара менен. Суу да кирбейт мындайынан. Мындай кыйгаш тешилген да. Бирок абаны чыгарып ийет. Бул дагы бир крышабыз дагы бул өтө кымбатка чыгат. Эме да. Мунун ичинде эме бар, пенаплекс бар. Пенаплекс болгондо да. Пенаплекс мындай баягындай 2 сантиметрлик калыңдыкта. 2 сантиметр калыңдыкта. Пенаплекс же пенопластпы бул? Пенаплекс, пенопласт бар, пенопласт. Пенопласт да? Муну да акчы баягындай. Ак пенопласт болот ал. Ошо пенопласт бар. Анын бегине мына фан эме менен ХДФ менен тосулуу беричи. Түштү. Үстүнө деген оюзбу коюлуу 1 сантиметрлик. Анткени муну жыйганда үстүнө балдар басып жүрүшөт да. Биринин үстүнө бирин жыйгандачы көтөрөт бир кишини. Анын үстүнө мына тыникелер дагы сапаттуу Кытай эмес да. Россияныкы, Казакстандыкын алып жасайбыз. Алчы. Ошон үчүн кымбатка түшөт. Бул деле стандартный 2 сантиметр калыңдыгы. Бул крышанын асты менен могу эменики. Булар 2 сантиметр болуп жасалат калыңдыгы. Көрдүңбү? Так 2 сантиметр азыр көрсөтөм. 2 сантиметр калыңдыкта экен бул. Ошондой болуп жасалат. Сиздин бал челегиңиз азыр тур да, мына. Мына. Жаптык мына. Бул жаптык ушундай болуп турат. Бул менен анан балдын сезону болгондон кийин анан муну кое коесуң үстүнөчү. Беке коесуң да анан бал толгондо. Тагыраак айтканда мына бул жерге коет,
мына жерге коюлат дагы. Анан улам бал толгондо буларды алып алып упаковкалайт. Анан жок, эме бал тарта берсең болот. Анан жакшы жана мындай кылып мына товарный битке чыгып атпайбы, мындай кылып печеттелгендер болсо, бөлүп алып мындай кылып да сатабыз да. Сатыкка чыгарса болот деңиз. Сатка чыгарса болот. Мына ушул. Азыр арынын Анан мунун деген размерин көрдүңбү мына? размерин айтыңыз үчүн айтпай калдык. Көбү суроо бере берет дагы. Неге лежак жасабайсыңар? Неге 12 рамкалык да бар да дадан. 12 рамкалык жасабайсыңар да биз ошо баягы көп жылдык тажрыйбадан кийин анан интернетте да карап отурган ушуга токтодук да. Анткени Себеп? Мунун артыкчылыгы деген мына кыштагы кирген арылар ушу көбүнчө 10 рамка менен калат да. Ошондо кыскартып, биягын жылуулап, эме коюп ора болбойсуң. Ошо бойдон буларын алып коесуң, буларынчы. Мунусун алып коесуң, бул кала берет кыштап. Анан муну машинага жүктөп биз көчмө деп атпайлы, көчмөсөң азыр деген мурдагыдай бир жерде бал алыш кыйын болуп калды. Анан мал көбөйдү. Анан чөптүн деген тандап, терде берди өткүзүп. Ошон үчүн бул 45 см биягычы. Ана коюңуз 44 канча болот да? 44 6, 44 7. 8 болот. Биягы 52 болот мына. Биягы 52 болот, көрдүңбү? 51 канча да? Бир жылдык. Мына 51 8 болот. Бул деген ошо машинага салганда деген машинанын баягы бортунун ичине 12 кылып жасап койсоң квадратный болуп калат экен дагы. Машинанын бортуна батыра албай кыйналат экенсиң да. Белки лежактар болсо 20 рамкалык, 16 рамкалык да бар да алар дагы. Аны көчүп жүргөндө деген мына мисалы үчүн жазга мал 10 рамкасында ар турса, калган 10 рамканын орду бош турат да. Бош эле сандыкты ташып жүрө бересиң да, кыскасычы. Анын эмне кереги бар? Ошон үчүн бул ыңгайлуу да. Эмеге. Бул сиздин 40-50 жылдык тажрыйбаңыздан келип чыккан, өзүңүздүн стандартка жооп берген бал челектериңиз. Анан ошон үчүн ушуга токтодук бизчи, ушуну жасап атабыз ошон үчүн. Туратбек мырза, ушуну сизден сатып алса, жаңы баштоочуларга артыкчылыгы кандай болот? Ошондо жанакы транспортировка жеңил болот, кышында бош эле ящиктерди ташып жүрө бербейт, Жүрө бербейт. Анан арынын таза бал өндүрүлөт эң негизгиси. Могусуга таза өндүрүлөт, упаковкаганга жеңил, Кыштаганга оңой, баягындайчы, жылуулап, ачыкча нерселерди көп колдонбойсуң да. Бул көрдүңбү ылайыктуу. Бул сиздин 40-50 жылдык тажрыйбаңызды сатып алып коюп атат, тагыраак айтканда. Ооба, ошондой да. Анан мундагы көп орустар эми бизде көбүнчө орустар өндүрөт эмеспи? Биз эми билгенбиз, ошолор дагы интернетте ушуну жакшы деп жазышкан экен. Бизде ошолордон да үйрөндүк тажрыйбадан. Мына краскаларын көрдүңбү? Эми баягындай эле масляный краскалар менен краскалап кое бербейбиз да, булчу. Бул мындай акриловый краска, водный основачы, суу менен эритилет. Суу менен эритилет. Краскасы да оңойчулук менен 1-2 ай, 1 жылда чыгып кетпей турган краска экен да бул. Жок, бул жанагы хаспы эмелердин программасында дагы ушундай экен да, мына ацетоновый краска менен краскалабаш керек экен да. Ошон үчүн биз ушуну колдонуп атабыз, водный основа. Бул өзүбүз көрдүк, 5 жыл болду жасаган чилектерибизге, бирок ушул бойдон турат. Жарылбайт булчу. Мындай ысыкта турганда тордоп жарылып кетпейт. Ошондой артыкчылыгы бар краска. Кымбат болсо да ошо менен краскалап атабыз да. Көрдүңбү? Буга колер кошобуз. Колерди дагы швейцарский колерлерди кошобуз баягындай. Өңгө өчүп кетпей турганчы. Биздин чилектерди көрсө болот, 5 жылдыктарды деле. Көрсө жеринен көрсө болот. Жеринен көрсө болот, балга барып ошондой. Мынчалык эле өтө эле өчүп кеткен эмес, жарылган эмес да. Ошондой артыкчылыктар бар. Азыр анан дагы станокторубуз бар, көрсөтөлүбү силерге? Жүрүңүз, станокторуңузду көрсөтүп коюңуз. Эми калган кийинки убагы келгенде балдын баасы, эне арынын баасын өзүңүздөр сүйлөшөсүздөр. Ушурда сатыкка коюла турган бал челектерди биз баасы менен угуп, кантип жасалышыны өзү Турат ага түшүндүрүп берди. Мындайча айтканда, бал арынындагы сапатын өтүш керек экен да, сандан сапатка. Өтүш керек, сандан сапатка өтүш керек. Арзанына качыра бербейчи. Канча кымбат болсо дагы, кымбат нерсе билесиң го, сапаттуу нерселер кымбат болот да. Ооба. Мына бул деген сапаттын баасы жок деп коет го. Ооба, бул рейсмус. Мына жыгачтарды бирдей размерде сүрүп алабыз жандайчы. Мисалы үчүн, мына деген бардык жыгачтарды мисалы үчүн 20 см сүрүп ушуга салып сүрө беребиз. Мына бул жанагы пеноплексти кесе турган станок жасаган болсо өзүбүзчү. Мындай. Бул өзүңүздүн колдон чыккан. Ооба. Самодельный станок, Буну дагы эми интернеттен көрүп жасап атабыз да.
Жанагындай onu üstüne салып атпайлы эмечи, пенополистиролдордучу. Ошо пенополистиролду деген бычак менен кессең кыйшып кол калат экен. Анан буну деген интернеттен көрүп жасадык. Буга мындай эме бар, мына компьютердин эмесичи. Мына. Бул компьютердин UPS эле көрдүң. Bunun için akkumulyatorunu alıp koyuyoruz, 12 volt tok çıkarat. Bunu buğa koşuyoruz. Bunun bir yerinde zımlar var, zımga koşup durup. Kalagan razmerde koyup durup. Penaplex'ti bir yere koyuyoruz. Misal için. Kıyışık emek, tüp düzgezi verirken de. Ağamı koyunca. Az. Жанагыларды жылуулаш керек болот атпайбы? ооба. Ошолорду кантип кескиш керек? Ушу муну деген 2 сантиметрлик ушу станок менен 1 сантиметрге мындай бөлүп алганбыз да, көрдүңбү? Бул зымысыйт да сыганда кесип кете берет. Анан кийин размерди коюп туруп, муну каалаган размерде кесип алып, тиги ящиктин ичине салып килейлей беребиз да, көрдүңбү? Бул ушуну кескенге ылайыкталган станок. Мында өзүбүз жасаганбыз, муну көтөрүп Kalan razmerdi koyup kese verirsin değil mi tipçi? Berde knappkası. Oldu. Öte düşünüktü. Bu sizin koldan, sizin tecrübeden çıkan. Özgüç yasagamız bunu. Bunu özgüç yasagamız bunu. Bu emeğin arasını belki piçolkarını koyup bir yaka frezerin istana koyduğumuz gördün. Yok o bir de turat. Bir yerden freze çıkarıp, bir yerden ara çıkıp. Bunda da şu frezerin işte düşünde kılıyoruz. Bunu özgüç yasagamız. Bunda aç. Burada oyunu kebir nesiller Rusya Federasyasından gelbese değerlik 90% özümüzlerden çıkartken de. Anan janagı teşe turgan mondaylарды жасаганбыз мына. Зрелдичи, мында сатып алсаң эле акча экен да, мисалы үчүн. Барып ушундай станок бер. Бирдей размерде теше турган десең, мына зрелди. Мун деген 5000 сом, 3000 сом дейт да. Муну өзүбүз жасап койгонбуз. Муну мен жанагы менен прилеттин доскалар тешкенде, ушулар менен теше бересиң. Бирдей размерге теше бересиң. Мында өзүбүз жасаганбыз. Мындайларды жасаганбыз, мына көрдүңбү? Бул жөн эле амортизатор, мына көрдүңбү? Машинанын амортизатору. Бул эмне жумуш алып барат? Бул мына жыгачты сүрүп атасың го. Жыгачты сүрүп атканда деген бир башы баягы өткөн башы кулап кетпес үчүн муну коюп коебуз да. Анан жыгач буга тирелип, тоон кете берет. Өтүп кете берет. Мындан экөө бар. Эмне экөө экен? Экөө бар, эми кыска болсо бир жыгач, узун болсо экини коюп коебуз. Эми эки адам жүрбөйсүң да, ошондо муну менен бирлегишип сүрүп бересиң да. Бул жерде демек бир адам иштей берет. Бир адам иштей берет, мына уста. Канча жылдан бери бул челек жасайсыз? Тууганбыз, бул экөөбүз. Канча жыл болуп калды? 2017ден бери жашап атат булчу. Ошондон бери жасайт. Мына стандартка жооп берген бал челектер. Жооп берген бал челектерди жасайт. Мурун башкача жасап жүргөнсүзбү? Жок, бул өзү плотник, анан мурда Плотник мында, анан кийин бул ушуна сунуш кылып калды, мен тууганыбыз да көз. Анан ушуну жасап баштадык да. 17 жылдан бери жасап турабыз, Кудайга шүгүр. Бирөөдөн жалып жок. Бул жайдын күнү өзүнүн ишин кылат, кыштын күнү көп бош болуп калат да. Бош болуп калган мезгилде ушул иш менен алектенет да. Эми иш менен камсыз болгон. Жана мындайды да жасаганбыз. Көрдүңбү? Бул эмне болуп кетти? Бул жана кадимки эле шыбак бар го. Шыбак профиль турган алюмин да. Алюмин профиль. Муну менен жанагы үстүндөгү тыныкени ийебиз го. Ошондо ушу менен ийебиз да. Бул ошонун үстүнө ылайыкталган размер да. Муну коюп туруп эле. Мунун өзүнүн тиякты эмеси бар, темир бар. Тыныкени беки коюп туруп ийе беребиз муну менчи. Ийип ошого атайын жасалган булчу. Бул жактарды көрдүк. Эми даяр көрсөттүңүз. Эми баага бир токтолоюнчу. Негизи баа айырмасы сиздерде башкалардан кандай? Эмнеси менен баасы айырмаланат? Эми баасын ар кандай сатып жүрүшөт. Анан эми алардын сапаты кандай экенин биз билбейбиз да. Кантип жасап аткандан алар деле жасап атышат, аракет кылышыпчы. Аларга да ийгилик. Биз болушунча ушу стандартка жеткирип жасайбыз да. Болгон айырмачылык ошол. Жана артыкчыларга айтып бербедимби кандай артыкчылар бар экенчи? Болушунча ошол кымбат болуп кетсе дагы ошол сапатты өзгөртпөй жасап атабыз да, кыскасычы.
ошо менен айырмаланат. Азыр эми материалда кымбаттады. Материалда кымбаттады. Тунике, жыгач аябай кымбаттап кетти. Тенике 3 эсе кымбаттап кетип, мурда 180ден алчубуз, азыр 380 болуп калды. Жыгачты 14 миңден алчубуз, азыр 24 миң болуп калды. Баары кымбаттап атат жылчы. Бирок биз баасын анча көтөрө албадык. Burada 3,5'dan satıyoruz, hazır 4,5 kılıp 1000 so'm koştuk болгон. Demek mehnetingizleri 4,5'ga bağladыңыздар. Bağladık. Maşallah. Hem andan özü bundan da kımbat turuş gerek. Hem bирок algan malçılar da götөр alбай калат да баасынчы. Ошон үчүн өзүбүзгө пайда калбаса да, калса 100 сом, 200 сом калат бизгечи болгон. Анан бул устанын акысы бар. Аны кошулгандан кийин ошол ошого түшөт да баасычы. Мен эми таң калганым сизге, сизди баалаганым бул эми яшиктин түрүн жасап көргөнсүз да. Түрүн жасаганбыз. Бул эми кайсы эле балчы, мындайча айтканда балчы. Жаңы баштоочу балчыларга жакшы экен да мындай. Даяр тажрыйбаны сатып алып атат да. Ооба. Кымбат алса 500 сом кымбат алат бирок тажрыйбаны сатып алат. Көп деле көрүп жүрөбүз. Мурда краскалачы деле эмес. Краскалабай эле жасаган мондай майда нерселерин такпай эле берип койчу да. Анан биздикилер арзанга качырып эле ушактан алып алат. Biz артыкчылыктар монтип краскалап, мисалы үчүн ар эле сала турган кылып берсек дагы аны эсептебейт экен да эми. Беркиники карап туруп, бул 4000ден беремиз, ошого кетип калат да. Бирок арын башка жакта жумуш көп экенин билбейт. Башка жагынан кылат, андан ашып кетет эмесичи. Мисалы үчүн биз көп жасаган үчүн бизге билинбейт да. Өзү алып бизден жасап көрсүн, жасап көрсө билет эле да, мээнеттичи. Алып алып деле жасап көрүп атышат. 10'du ver deyit, 10'du ver, 5'ti ver deyit berебиз баягында. Ушуну ченеп ушундай кылып жасайбыз дейт да. Жасап атса жакшы. Өздөштүрүп алса, өздөштүрүп алса жакшы да. Үйрөнсө жакшы. Үйрөнүп алса жакшы. Анан келип жасайбыз дегендерге деле көрсөтүп болчубуз. Келип ученик мисалы үчүн окуйбуз деп келсе, устага кошуп коюп, баягындай кайсы жердин биз билип калдык да. Ката кетирбей турган. Биз деле көп ката кетирдик да. Баштагандачы. Анан беримнен биздин балчыбыз бар тиякта. Ал ошо жана мен айтпадым, бул Кадыр деген жестебиздин неберелери багат балдычы. Ал киши ошо 90-жылдык деп ошону айтып атабыз да биз. Анын небереси багат, небереси менен чөйрөсү багат да экөө. Балды багат. Ошон үчүн опыт алар да көп. Бал өндүрүү боюнчачы. Биз жасап беребиз, алар багат. Балды ошолор өндүрөт. Ошентип иш кылып атабыз да. Негизи сиз тажрыйбаңызды ачык айкын айттыңыз. Эми көптөр жашырат ачыгын айткандачы. Атаандар чыкпасын деп. Эми атаандар эми бизге ушу биздин гана мамлекетибиз өнүгүп кетсечи, ушуларды. Ошон үчүн баягындай анча деле кошпой эле берип атабыз да, жок ушуну пайдаланып артыкчылыгын көрсүн депчи. Сапатка өтсүн. Атак беркинде жана айттым го, ар нерсе пленка жаап кое берет, эски өзүнүн үйүнөн чыгып калган адыял-падыялдарын жаап кое берет деп болбойт арыгачы. Ары деген өтө тазалыктуу сүйөт да. Бул мисалы үчүн ары жөнүндө Курандын дагы 69 аяттарында бар. Анын өндүрүп келген 1000 түркүн гүлдөн алып келген балын дейт, сен пайдаланып атасың дейт. Ага аяр мамиле кыл депчи. Куранда жазылуу булчу. Ошондой да. Биринчи жолу отам тууган. Окуп көр аяттарды. Машалла. Ушундай. Эми биз бааларын тактадык. Сиз дагы жетишерлүү маалымат алдыңыз. Аягына чейин көргөн адамдар түшүнүп бүттү окшойт. Балга да кызып кеткендер чыкты окшойт. Эми дагы бир убактың болсо, кийин жайдын күнү биз жанагындай бал өндүрүп аткан мезгилде келсең, кайсы мезгилде кайсы жайлоого эми буйруса? Ушу июль айынын ортолорунда, эми ошол аба ырайын карайбыз да, кайсы жерде болсок, чакырабыз, ошол жерге барсаң, анда балды кантип өндүрүп атабыз, кантип качка кылабыз, кантип фильтровать этебиз. Ошонун баарын көрсөтөт элек да. Процессиңиздерди көрсөтөт элек. Процесстерди көрсөтөт элек. Азыр сиз болгон цехти көрсөтөт. Биз азыр мына челектерди кантип жасалганын, булардын артыкчылыгын айттык да сагачы. Кантип өндүргөн. Кийин эми көп мунун өтө баягындай майда эмелери көп. Илими көп окшойт. Илими көп, өтө эле көп. Ошолордун дагы бөлүшөт болчубуз. Балды кантип өндүрөт. Эми көп биздикилер тазалыкка көңүл бурушпайт да. Ушул жакта жатат экен иштин баары. Неме, балды тундуруш керек да. Тундурбай туруп эле куюу беришет. Биз аны деген 200 литрлик бочка жасаганбыз. Ошол бочкага алып келип куюп, анан бал өзү орда. Тунгандайынан астында деген чорго жасап койгонбуз, ошол жерден таза өзү тунган балды куюп алабыз да.
Ошондо деген аз эме майда чүйдө баягы эмелер кошулбайт. Муну рамканын сыныктары кетет да. Анан ошолор деле кир деп эсептей экен башка жердечи. Арасында бир нерсе болуп калса, ошон үчүн аларды да жок кылып таза уябыз да. Ошондой. Эми сиздер ушундан алсаңыздар туугандар, сиздер сандан сапатка чакырабыз. Мына балчылар сапаттуу жашиктерди алып, агабыздын тажрыйбасында уктуңуздар, дагы келип сүйлөсөңүздөр, экранда эмес, жөн сүйлөсөңүздөр, дагы ачылса керек агам. Сиздерге сүйлөп кенен түшүндүрүп берсеңиз керек. Кенен түшүндүрүп беребиз. Анан бул жагына сиздер дагы сапатка өтүңүздөр. Бал өндүргөндөн мындайча айтканда сапатка өтүңүздөр туугандар. Мен эми кызыкпаганым ушу бал калган, чарбачылык багытта. Мен дагы ушу балчылыкка кызыгып жүрөм. Менин регионумда эми бал чарбачылыгы өнүккөн эмес, туура эмес регионда. Баткен Лейлек району. Баткен Лейлekте деле бар балдар. Бар экенин билем, мен мындай токтогулдай шарт жок да. Мына Зардалы жакта, Карабакта болот го өйдө. Ооба, ошол жактарда бар көргөм аларда. Бар. Ал жактарда бар. Мен жашаган жерде мындай эми кургагыраак жер да. Эми өзүңөрдө өндүрүлгүчө биздин балды жеп турасыңар да, эмне алат? Ошо даражага жеткенче токтогулду ташып турабыз. Биз силердин өрүңөрдү жеп турабыз, силер биздин балды жеп тургула. Ошентип тоо гүлүнөн топтолгон балды кам жейбиз буюрса. Эми чарбаңызга береке. İşiniz жүрө берсин. Сизден алган адамдар дагы жеңилчилигини көрүп, иши жүрүшүп кетсин. Биз дайым дуа кылабыз. Чындыгында өзүңүз далилдеп бердиңиз, көрсөтүп бердиңиз. Сандан сапатка өтүңүздөр, сиздер дагы ишкерликти кылыңыздар. Жаз айы келди, ойгонолу, кыймылдайлы, ишти кылалы. Этерек чандан дагы ийгилик көрүп атабыз. Ушу биздин баягындай ишкерлерди жакшы жолго жолдоп, жана эмелерди, койлордун сапаттуу пародаларын көрсөтүп атасың, жылкыларды көрсөтүп атасың. Биз да көрөбүз дайым ошолордучу. Сенин ишиңе да ийгилик. Менин девизим сандан сапатка. Сенин девизиңи биз ошо биздин девизге окшош үчүн келип, сен да ушуну көрүп кетчи деп көрсөтүп атабыз да атайынчы. Биздики да сапатка ошону сандан. Сиз мени бал менен ортуп койдуңуз. Мен эми балга биринчи жолу кызыктым. Балды мына ушуну биринчи жолу көрүп атамын да. Ушуну жеп көрөсүң, сага беребиз мына атайын көтөрүп келдик. Кана көрүңүз, жанакы уюктагыбы? Бул Оозачарда. Мен азыр Жалал-Абадтагы агалар менен бир агам бар, мени тосуп алып коноктойт. Экөөбүз отуруп жеткенбиз да. Жейсиң. Жегенден кайра урап кой, биягына ашыкча төгүлүп кетпей турган. Кесип алып, биз тарелка салып коебуз мынчаданчы. Кесип туруп, беде зымы бар эми. Зымды митип кесесиң да. Зымды кесип албашым керекпи? Кесип бере эчтеке болбойт. Бул өрөт. Муну өзү сууруп коюш керек болчу зымдычы. Аны ысытып туруп анан сууруп коет, эми биз ага жетишкен жокпуз. Эми ушундай балды жейбиз бир нерсе кылып. Жегиле, даяр тамакты кантип жей албайсың. Эми бизди башка бирөөгө качырбай сизден алдырат экенсиз да муну жегенден кийин. Кантип эми ушу уюктагы балды жеп, базардагы барып жейли анан кийинчи. Эми бул өтө тазалыктуу сөйт таппак. Машалла, ишиңиздерге береке. Бул да бизге насыпсың. Оозду ушуну менен ачалы. Ооз ачканга жакшы. Бал менен бал эми өтө дарылык касиети көп да мунчу. Балдын мындай, мындан көп продукция өндүрүлөт. Бал эле эмес. Бал деген эң акыркы продукциясы да. Балдан деген эненин арыгынан сүтүн, эне арыга өзүнчө сүт куюшат. Сүт? Берки жумушчу арыга өзүнчө сүт куят. Эркек арыга өзүнчө сүт куят. Матка өзү бирдей жумуртка туйт да, бул арылар демократия ошо арыда да. Булар ошо сүттү куюп турган ошо менен тандап алышат. Анан кадимкидей президентский выбор сыяктуу болот. Көп матка чыгып кетсе бирөөнү калтырат. Шайлоо болот да. Мен мунун киносун, мультфильмин көргөнмүн. Булардын деген илимин мисалы үчүн саясатка жөнүнө көчүрүп койсо деле болот өзү үчүн. Негизи демократия ушуларда. Демократия ушуларда. Иштер ии арылар ошондой болот. Анда эмесе Оозачар болуп калды эми. Баралы, Оозачалы, Туратбек мырза. Орозоң кабыл болсун сен дагы. Рахмат. Эми ишиңиздерге ийгилик. Мен жана эмесин айтып кетип атсам токтогон турайбы? Ошол мына эне арынын сүтүн чогултуп, аны сатышат. Ал эмнеге ары? Ал иммунитетти көтөрөт, аябайчы. Эми арынын сүтү да бул. Бал эмес, сүтү болгондо да. Сүтүн эми мындайдан чогултат, бир жүгөрүдейденчи. Аны ал кымбаттырат эте. Анан
Берки трутендин сүтүн колдонот. Аны дагы аялдарга өзүнчө, эркектерге өзүнчө баяндай ала турган убакыт бар, ошону алып колдонот. Азыр эми жайыттар дагы тарып кетип атпайбы? Мурда деген тайыз убагында жакыныкы жайыттарга малды жайдырчу эмес да, чөбөрөктөргө, чөп чагандырга жайдырчу эмес. Алыскы жайыттарга чыгарып жайтып туура пайдаланчу дагы айыл ичиндеги үйүнөн эч жака көчпөй туруп деле бала алып берчү да. Азыр деген баягы ар кимдин жеке чарбасы болуп калды дагы үйүнөн чыгарып эле кой берет, алыскы жайытка көчкөнгө убакыты жок. Эми бала чакасы окуйт эми да. Уюшуп алып туруп, чогулуп, бирөөгө берип, ошондой кылып чыгып кетип анан кийин өзүнүн чабындысын, кышкы тойтун жедирбей, бизге бал дагы болот эле да. Ошон үчүн азыр көчүп жүрүп калдык эмичи, жайыт издеп биз деле. Мурда көччү эмес, илгери көчпөй эле бир орундан эле алып алчубуз балдычы. Эми азыр ошентип кыйын болсо дагы аракет кылып атабыз да. Акырындык менен. Акырындык менен. Малдан сапатка өтүп, сандан сапатка өтүп, бүт жакты иреттеп алсак, көп сфера ачылат экен да бизде. Көчүп жүрүшөт. Мисалы үчүн өзбектер менен иштешебиз, Наманган областынын өзбектери мененчи. Опыт алмашып иштешебиз. Алар ушу Намангандан Сурхандарыяга көчүп барышат экен. 1000 километргечи. Биз 200 километрге көчүп койсок болду. Өлдүк, алыс кетип калдык дейт. Эми барып жүрүшөт азыр, Таласка барып жүрүшөт. Нарынга барып жүрүшөт балдар. Бирок аларга да керек да. Алар дагы өзүнүн жайытын корой башташты азыр. Кой өзүбүзгө кылалы, токтолуктар келип эле Таласка жайылып кеттик. Токтолуктар Баткенге барса да таң калбайм мен. Эми Баткенге чакырсаңар деле барат болчубуз, эгер балдыкындай жайытыңар бар болсо. Баткен элик көңүл ачыкча бара берет, эч ким унчукпайт. Каласаңыз границага барып туруңуз, эч ким унчукпайт. Эми сизди көрдүк, буюрса июль айларында жайлооңузга баралы, арыларыңызды көрөлү, балдарыңызды көрөлү. Ошо мезгилде дагы бир чыгарылыш жасап беребиз. Сиздер дагы мына ишкерлик менен алектениңиздер. Биз да видеобузду жыйынтыктайбыз. Биздин видеобуздун аягына чейин көргөндөргө ыраазычылык билдиребиз. Ага ишиңизге ийгилик. Дайым ушу бизге, жаш ишкерлерге пайдасы тийген кеңештериңизди бере бериңиз. Анда эмесе биз дагы үйгө кайттык эми. Сага да рахмат. Орозоң кабыл болсун. Рахмат. Сиздики да кабыл болгон болсун. Биргеликте барып, буюрса Жалал абадтан ооз ачалы мени Акыл агам күтүп атат. Рахмат.